Кепил болуп жакшыга келсин Нооруз жалпыга, Умай эне колдогон улуу кыргыз калкыма. Амансыздарбы, туугандар! Бүгүн жер жерлерде Нооруз майрамы жогорку деңгээлде өтүп жаткан убагы. Дал ошондой эле ошолордун катарын толуктап келген Эл аралык медициналык университетинде дагы жогорку деңгээлде өтүп жатат. Андыктан экрандан алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Канат учуп бара жаткандай, талпыналы жарышка тайкын чапкандай. Кандай адам мен турат албайт бул кумар, жалпы келиз бийлесе жалынасың кумар. Кандай адам ким турат албай жүрөк бул кумар, жалпы келиз бийлесе жалынасың, жалынасың, жалынасың кумар. Жерге үрөн чачалы, Жараткандын наркы үчүн жамгыр жаадыр, жерден өндүр, бала чаканын ырыскысын өзүң жеткир. Тилегим жөн, өн үрөөнүм өн, жамгыр жаадыр, жерден өндүр. Сизге пайда, эгиндери бизге пайда, толкундору сизге пайда, эгиндери бизге пайда. Бүгүн куттукташып, элибизди куттуктап атат. Нооруз майрамы жакшы, жогорку деңгээлде өтүп атат. Бүтүн Кыргызстандын салтыны, Кыргызстандын даңкын көтөрүп атат. Нооруз деген өзү улуу майрам. Ноорузда күн менен түн теңелген, жер жаңырып, гүл чыккан мезгил, желин жаңырып, сүт чыккан мезгил, бай менен кул теңелген мезгил, дос менен кас теңелген мезгил, баатыр менен коркок теңелген мезгил. Мен айткым келет, ушул Ноорузда жаңылыктар болот. Айтып го жана жер жаңырып, гүл чыккан мезгил, акыл жаңырып, сөз чыккан мезгил, жүрөк жаңырып, сүйүү чыккан мезгил. Ушул жаз мезгили майрамга бай. Ошон үчүн бул Нооруз майрамыбыз эң көрүнүктүү, эң сүйүктүү, жакшынакай майрам. Өзүңө тагдыр буйруса, мен өмүрдөш болуп алсам да. Өзүңө тагдыр буйруса, мен өмүрдөш болуп алсам да. Это диня Нурус диня, да, это очень хорошо диня. Это индусский тоже здесь, это я первый это посмотри. Это очень-очень хорошо, как это здесь живет, киргиз человек, как это живет, я посмотри, первый посмотри. Это очень хорошо, я люблю. Жакшы, жакшы киргиз. Бүгүнкү күн бизге, биз үчүн маанилүү күн, анткени бул күндөн күн жылып, кыш кетет дегендей. Ошо баарыңарды Нооруз майрамыңар менен куттуктайм. Асман жерди жаркыткан ачык нуру ким болот, ай, ачык нуру ким болот? Апаң пендеси сүйгөн нуру таң болот, асман менен салкындап жүргөн нуру ай болот, арасында унары кирген нуру күн болот, асман жерди жаркыткан ачык нуру күн болот, ачык нуру күн болот. Бүгүнкү Нооруз майрамы абдан жакшы өтүп жатат. Биз Билим Бишкек КСЖ мектеп комплексинен жамаатты келип, жакшынакай Нооруз майрамын өткөрүп алдык. Бул майрам кыргыздын каада салттарын, үрп адаттарын, каада салт, үрп адаттарын, улуттук оюндарын мурастан мураска өткөрүү максатында ушундай иш чараларды дайыма өткөрүп келебиз. Бул иш чара жогорку деңгээлде өттү. Баардыгыбыз биз мында беш команда ат салыштык. Мунун ичинен биз жакшы эң биринчиликти Билим Бишкек КЖ мектеби алдык. Ай шолаңдай чач кызым. Нооруз майрам бүгүн дүйнөлүк майрам болуп кетти. Бүгүнкү күн менен түнү күнү менен айлантырган жаман нерсе кетип калат экен, жакшы нерселер келет экен. Ошон үчүн бир баардыгыбыз өзгөртүп, жакшы ой боюнча, жакшы иш боюнча, жакшы аракет боюнча иштеш керек. Ошон үчүн баардык кыргыз биздин мугалимдарды, биздин кыргыз элди, балдарды, жашты, аксакалдарды чын майрам менен куттуктаймын. Бүгүн эл аралык медициналык университетинин, Евразиялык эл аралык медициналык университетинин медициналык фармацевтикалык колледжинин, андан тышкары Билим Бишкек KG деген ошо төрт окуу жайы баардыгы бир кампус болуп, бир жерде чогулуп орношкон. Ошол төрт окуу жайы биригип, ошо Нооруз майрамына карата чоң жакшы иш чара өтүп жатат. Бул иш чарага көптөгөн коноктор келди. Биздин академик Мамытов, кыргыз эл баатыры Миталип Мамытович баштаган, андан тышкары дагы көптөгөн ошо министрликтерден, башка бир ошо төбөсү көрүнгөн биздин инсандар, биздин студенттер, коноктор катышып жатышат. Бул иш чаранын негизинде ошо мен ойлойм, бул окуу жайда чет өлкөлүк да жарандар окугандыктан, бул чет өлкөлүктөргө дагы биздин үрп адатыбызды, маданиятыбызды көрүп, алар дагы ушул таанышат деп ойлойм. Нооруз деген бул майрамда биз жакшы тилектерди кылабыз. Сүмөлөк кайнатып жатышат. Ошо сүмөлөктү кайнатып жатып, биз жакшы тилектерди арнадык. Ошо кыргыз элибиз, жерибиз тынч болсундан баштап, ушул окуу жайдын өнүгүп өсүшүнө чейин айтып, биз баардыгыбыз жакшы тилектерибизди тилеп атабыз. Андан тышкары кыргыздын ошол каада салттарын көрсөтүп, оюн зоокторун да уюштурушуптур. Ордо оюнун көрдүк, ошо эки командага бөлүп алып ойногон. Андан тышкары биздин келген коноктор дагы ошо ордо оюнун да ойноп көрүштү. Ушундай бир жакшы иш чараны уюштуруп атыптыр. Эми бул окуу жай жакшы окуу жайлардын катарына кирет. Ушул жерде ушу каалап кетет элем, жакшы адистер чыкса, ошо медицина тармагына жакшы, сапаттуу даярдалган адистер келип кошулса деген ниетти мен дагы өзүмдүн атыман айта кетмекмин. Ошо Нооруз деген көп эл аралык майрам. Ушул Ноорузда студенттердин баары чогулуп, сүмөлөктү бышырганын көрүп, анан ушу кыргыздардын үрп адаттарын көрүп, мындай бийлеп, ырдап, ушунчалык сонун өтүп атат. Бул жерде эң негизгиси ошо биримдик, анан достук, анан ошо эң негизгиси могу кыргыздардын үрп адаттарын билүү, анан эл аралык могу Нооруз күнүн кантип кыргыздар өткөрчү, кантип азыркы маалда өткөрөт, ошонун баарын билишти. Мен ойлойм, абдан сонун майрам өткөрүлдү. Кошулбайсыңарбы, кыздар?